Менен суроо көтөйүн, урматтуу баяндамачы. Мен сизге ушул кыргыз алфавити тууралуу бир эки сунушум бар эле да. Мисалы, аба деген сөз Ысык Көл областы менен Баткен областына көбүрөөк колдонулат да. Жакшы билесиз туурабы? Мисалы, Садыр аба, Султанбай аба. Мисалы, мен сүйлөгөндө кайрылып берем да, Садыр аба деп мисалы сүйлөшүп. Кат жазып калсам, урматтуу Садыр аба деп жазамбы же аба деп жазамбы? Мен ушуга сунуш берет элем. Биз ушуга W тамгасын киргизишибиз керек да. Ушуга оюңуз кандай? Мисалы, даба деген. Ден соолугуңузга даба болуш керек дегенде. Китеп жазгандарда бизде кыйналат да. Ушул боюнча жооп бериңизчи. Рахмат сурооңузга, Айбек Жапарович. Бул адаби ченем боюнча аба деген сөз Ысык Көл областынын тегерегинде колдонулат деп атпайсызбы? Ысык Көл жана Баткенде көп колдонулат. Баткенде колдонулат. Бул эки эле областта эмес. Бул аба деген сөз авалтан эле кыргыздын эң биринчи обо дегенинен келип, аба деген баягы пир туткан, улуу дегенинен келип чыккан сөз да. Бул өзүнүн төл сөзү кыргыздын. Ошондуктан бул Кыргызстандын бардык дубанында эле аба деп колдонулат. Бирок жазылышында маселе бар. Сиз туура айтып атасыз. Ава деп в менен же болбосо дифтонг менен айтпаш керек. Мына аба деген сөз теги ошол абалкы сөзү да, ошон үчүн жазылганда туура эмес болуп калат да, айтылганы менен туурабы? Аба деп эле айта берген туура. Айтылышы аба, жазылышы аба. Мен ушуну сунуш кылат элем да. Кыргыз алфавитине ушул W тамгасын киргизсек кандай болот? Сиздердин көз карашыңыздар кандай? Бул жанакы адаби ченемде өзү эле турат, аба деп эле турат, жазылып турат. Аба болгондо воздух болуп калатпайбы? Жок, Б менен эле жазылат. Айтылышы В менен айтылып, угулуп, мындай боштук менен айтылып атпайбы? В депчи. Ошону аба эле сөз, бир эле сөз. Мен сунуш берет элем ушуга кыргыз алфавитине ушу келечекте сиздердин азыркы алып келген мыйзам долбоорун биз колдойбуз. Жана жогоруда айткандай, биздин казадан канча кетсе да тил үчүн биз колдойбуз. Бирок ушул кийинки жумуштарыңар боюнча ушул W тамгасын киргизсеңер. Экинчисинен, мисалы, У'нун Ü тамгасы бар кыргыз тилинде. О'нун Өсү бар, Н'нын Ң'сы бар, К'нын Г'сы бар, С'нын З'сы бар да, мисалы, үндүү тамгалар келсек. Эмне үчүн аныкы жок. Мен ошого сунуш берет элем, А тамгасын киргизиш керек. А тамгасын киргизе турган болсок, чындыгында өзүңөр билесиңер, көп колдонуучу сөздөргө, мисалы, жогоруда эле айтып кетти менин коллегам. Мисалы, Жусуп кал деп айтылат да. Жазылганда Жусуп кал деп айтылат. Ушул боюнча сиздин оюңуз кандай? А тамгасын киргизиш боюнча кыргыз алфавитине. Мисалы, Казакстанда бар, башка мамлекеттерде ушул өзүнүн алфавити бар да. Эмне үчүн бизде жок? Ушуну киргизсек кандай? Рахмат сурооңузга. Бизде 24-жылы ошол латын арифин киргизгенде ушул 4 тамга эске алынган. Г тамгасы, Г тамгасы, К тамгасы, А, дифтонг, ана В. Баягы дифтонг деген эмелер эске алынган болчу. Ушундай. Бирок дагы биз кириллицага жазган кезде бул сингармонизм законуна таянып коюшкан. Жана да айттым, каткалаң үнсүздөн кийин жоон үндүү келет. Ичке үндүдөн кийин жумшак ичке үндү келет деп отуруп, анан ушул сиз айткан Г тамгасы, казактар бизде Г бар, казактарда куйруктуу К бар. Бизде ушул жок. Бар. Бизде ушул деген сөздүн өзү биздин айрым эле областтарда калды да, дифтонг. Келечекте муну жанагы алфавит системасын мынауреки мыйзам кабыл алынып кала турган болчу болсо, мунун ичинен көп маселе чыгат. Ошондо кабыл алып, ошол экинде биз ортого салып талкууласак болот, маселе болсо болот. Түшүндүм. Мен сунушум W тамгасын киргизишибиз керек. Жана аба же болбосо абанын ортосундагы W тамгасы сөздөргө киргизиш керек. Сунушум. Анан А тамгасын киргизиш керек. Ошондо биздин китеп жазган жазуучуларга да оңой болот да. Туурабы, урматтуу Каныбек агай, сиз да өзүңүздүн пикириңизди билдирип койсоңуз. Макулмун, толугу менен туура айтып атасыз. Жылдыз Калмашевна сөзүнүн аягында айтты. Жакында бизде ошол
алфавиттик реформа болот. Ага биздин асубда кеңеш ишти баштады. Ар бир аракеттерибиздин баардыгы силерге белгилүү болуп турат. И коомчулукка. Рахмат. Бул мыйзам долбоору боюнча мен колдойм. Жана жогоруда айтып кеткен W тамгасы менен A тамгасын сөзсүз түрдө келечекте киргизели. Рахмат. Рахмат.